Канча катылык менен айландырышым керек. Ичиндеки жамандыгын бийиктигине, авырлыгына жарайыштуу. Биринчи буяктан эме кылат. Буяктан өтө тургандар ушул меш фильтр, бу да стеклянный меш фильтр. Мындан өткөн нерсе менин 400 микрон. Мындан өткөн муну тыкабайт. Бирок кийин эме кылабыз, кайра кысылат берип, ичине ончо мунча кире турган нерселер сезон биткенде жармашып лай болбосун деп, биз биринчи жыл бербейбиз, экинчи жылдан кийин постоянно эме сезондо бир жолдо болсо кысылат менен тазалайбыз. Тазалап коесуң. Буяк suspension reduction дегенибиз, бул келген давление менен чыккан давлениени текиз карбайт. Бул болбосо мындар тазалаганда эме кыла албайт. Бул өзүнү тазалаганда мунун ичинде давление болушу керек. Эгер бул вентилди койбосоңуз, бул өзү ачылат да, ичиндеги кир сую сыртка алыш үчүн. Ошондо давление жок болот. Бирок бул эмне кылат? Сразу сезип, буяктан өзүнчө кысат. Мунун давлениеге кармайт. Ошондо булардын ичи жакшы тазаланат. Анан буякта сөчүүбүз бар. Себеби канча тонн, канча куб суу берди.